Машалла, көз тийбесин. Туугандар, ассаламу алейкум! Бүгүн 5-январь 2025-жыл. Мал базардан баштайбыз. Мына ушундай бизде жакшы өспүрүмдөр кирип калыптыр. Видеого лайктан басып туруңуздар. Биз мал базарды мына азыр видеону баштайын деп турабыз. Биринчи эле эл топтоп, мына жакта элдер аябай соода кылып, эртең менен хит болгон ушул өспүрүм болуп жатат. Элдин көзүнө эң жакшы көрүнгөн өспүрүм ушул. Жашы, маалыматын анча мынча тактап, мен номерлерин алып коеюн, себеби ушул адам, сатам деген адамды азыр бир жака чакырып. Кеңеш байке, канча деп атасың мынаны? 6,5. 6,5. Бирок келип айтып коесуң бир. Бул чекчеген өспүрүмдүн жашы, бою канча бунун? Бою 1,65. Бою 1,65. Жашычы? Жашы 2 жаш. 2 жаш, кунан а? Кунан. Мына буту, колдору таптаза экен а, жаныбардын а? Бул таза. Үйрөтүлгөн эмес а азо? Үйрөтүлгөн эмес. Энчи кылам дегендерге. Сунуштай бересиз а, кеңири а. Мына атым бар деп айта турган эртеңки күнү мына. Атасы жакшы ат. Былтыр 30 000 долларга бербей. Линиясы өтө жакшы, камыш кулак экен да, жаныбар а. Үйрөтүлгөн эмес, азо экен а. Баасын 6500 дедиңизби? 6500 кеми бар. 6500 долларга коюлду, туугандар, баасы. Номериңизди айтып коюңузгун. 0505. +996 505. 62. 62. 72. 72. 90. 90. Ушул номерге, азыркы номерге жазыңыздар жана чалыңыздар. Чет жактан көрүп жаткандар болсо, +996 505 деп териңиздер. Мына бою 1,65, кунан экен, 6500 доллар. Мына кашкабак, көрүңүздөр. Бизде базардын эң алдыңкы өспүрүмдөрдүн бири болду. Бүгүн базарга мындай нерсе кире элек. Азыр эми башкаларды көрсөтөйүн. Туугандар, бүгүн өспүрүм жылкылар дагы негизи аябай жакшы кириптир. Негизи чоң чоңдору, көзгө көрүнүктүү, анча мынчалары соода болгон жерлери дагы бар. Аларды дагы тартып көрсөтөбүз, сатылган жерлери да бар. Мына ушунда алдымда дагы жакшы кулундар экен. Булар эркек, 2024-түн кулундары окшойт. Мынаны канча деп атасың, кулундарды канча? Эмелери бар иншалла. 150, 150денби? Шеп, канча мынаны тартып коеюнбу? Элдер, канча мынау? Негизи айтпай атат а. Канча, 150ден деп атканбы? 150ден а. Маалымат сурайын десең, болбой атат да. Баалары негизи 150 миңден деп аткан окшойт сурап жаткан баалар. Быйылкы кулундар экен, эркек кулундар. Сурап жаткан баалары ушундай, 150 миңден деп сурап жаткандар, анча мынчалар айтып жатат. А так мына кулундар. Мынанда дагы өспүрүм жылкылар дагы көп эле кирип калыптыр. Мына көзгө көрүнүктүү болгон мына кунан чыкмады а, шеп? Полторашка. Ассалам алейкум. Жаза. Жазга кунан да а? Жаза кунан. Бою канча ушунун азыр? Бою 1,60 бар. 1,60 бар. Баасын канча деп атасыз? Баасы 200 000 сом. Жанындагысынын бою канча бул? 1 жаш анысы. Бою аныкы 1,50 болсо керек. Ал канча баасы? Аныкы 150 000. Баасы 150, 200 000 сом экен да. Номериңизди айтып коюңузгун. 509 менен. 91. 91 20. Мына ушул тайды байкап көрөсүздөр. Бааларын айтты. Монусу 1 жаш, тигиниси экиге чыкмак экен. Так, мынанда дагы көк түстөгү жылкы турат. Буну да тартып көрөйүн. Жашы канча мунун, шеп? Жазга 2 жаша, полторашка. Жазга кунан чыкма. Бою канча ушунун? 1,65. Баасын канча деп атасыз бул көктүн? 170. 170 000 сомбу? Баасы деле жөн деле экен. Баасы 170 000 сом сурап жатат. Четтен келген Россияныкы а? Негизи мына арык өзү чоң эле экен. Номериңизди айтып коюңчу. Соку. Айткын номер. 0708. 0708. 30. 30. 01 01. 01 01. Мына ушул номерге байланышат экенсиздер. Бою канча дедиңиз? 1,65. 1,65 а? Жазга кунан буюрса, 1,65, жазга кунан чыкмак ушул жылкы. Байке, бээлер канчадан деп атасыз? Бээлерби? Э. Бээлер 130. Боозбу? Жок, кызыр. Кысыр э? Кысыр бээлер 130 000 сомдон экен. Мына азыр жаңы эле базарга жетелеп кирип атат. Негизи 130дан дейт. Эртең менен эле ушундай базарды эртерээк тартып койсом, жылкылар кетип калбасын. Мына ушунда дагы эркек, жашы канча шап мынанын? 1,5 жаш. Жазга кунан чыкма, а? 1,5 жаш, мына буту, колу. Бою канча мунун? 1,60ка жетип калат. Породасы кандай болуп калат мынанын? Абакандык, Россия жылкысы. Баасы? 155, 150 000. Баасы 150 000 сом мына. Баасы деле, базар баасы 150 000 сурады. Номериңизди айтып коюңуз. 770. 0770. 46. 46. 61 16. 61 16. Мына ушул номерде, кыскасы, байланышасыздар. Мына жылкынын толук көрүнүшү, алыстан көрүнүшү, бою 1,60 дейт. Жазга кунан, Россия жылкысы экен мына. Так, мына менин алдымда дагы жакшы бир бие турат окшойт. Мына биелерби? Канча деп атасыз баасын? 250. Таза кандай, байке, бул? Жашы канча бунун? 3 жаш. 13. А, 13пү? Илим жылкы ютуб. Мына таза канды. Таза кандуу бие, жашы 13 жаш экен. Мен 3 жаш деп болгон окшойм. 13 жаш. Таза канды көрүп издегендер болсо, мына. Байке, 13 жашпы же 3 жашпы? 13. А, 13, а? 13. Мен 3 жаш дегендей болуп калыптым. Таза кандуу бие мына. Байке, номериңиз барбы, айтып коюңузчу? Жок. Номер жокпу? Жанындагысы да сиздикиби? Жок. Бие мына таза канды, 13 жаш. Көрүңүздөр. Мына биелердин баалары ушундай чогулуп атат. Эмир, бунун жашы канча? 2 жаш. Мунан 2 жаш, жазга пышты чыкма да. Баасычы? 200. Баасы 200. Бою канча барып калат? 1,61, 1,62. 1,61. Породасы кандай, ука? Буден аралашма. Буден аралашма экен. Үйрөтүлгөнбү? 1-2 минилген. Үйрөтүлгөн буден аралашма, 09 деген табросу бар. Мына жылкынын айлантып көрсөтүлүшү. Баасы 210 миң сом. Если долларга жазганда, ушу 210 миңди 87ге бөлсөңүздөр, доллардын канча доллар сурап жатканы билинет. Могу жигиттин номери 0220 05 05 50 деген номерге байланышасыздар. Бастырчы айда. Мына өспүрүм жылкы бул дагы. Ана мына жерде дагы кечээ сиздер бээлерди дагы тартып келиңиздер, бээлерди дагы тартып көрсөтөбүз. Байке, баалары канчадан болуп атат? Я. 180 мынау бээ боозбу? Канча туут бул? Төртүнчү туут, э? Жанындагычы? Биринчи туут. Бунун баасычы? Бирде туут. Экинчиси де. 130, 180 боз бээлер. Төртүнчү туут жана биринчи туут. Мына төртүнчү туут берки чоң экен. Бээ деле негизи мына чоң эле жылкы экен. Баалары 180 жана 100, 130 деди окшойт. Сразу эле эсимден чыгып калды. А номерин алып коеюнчу. Жигит, номериң барбы? Номериң барбы? Ютубка киргизип коеюн. Айт. 701. 0701. 88. 88. 19 69. 19 69. Мына ушул номерге, бээлерге байланыша бересиздер. Мына жигит хозяины. Негизи хозяиндарына кошуп тартып коеюн деп атам, себеби ассалам алейкум, жакшысызбы? Хозяиндарына негизи мондой кылып негизи тартып коюш керек болуп атат көбүнчө. Анча мынча кээде жоготкондор болсо дагы көрүп коесуздар. Так. Мынанда дагы өспүрүм жылкы турат. Мына ушул өспүрүм жылкыны да сурап коеюн. Жа, бунун канча деп атасыз баасын? 200 деп атам. 200. Жашы кандай бунун? Полторашка буден. Полторашка буден. Баасы 200. Боючу? Боюн канча чыгат? Мына жака жетилиңчи. 1,60ка жетпей калат, а? 1,55 плюс болсо керек мына. Жылкынын толук көрүнүшү, мына буту, колдору, баасы 200 миң сом. Так, номериңизди айтып коюңузчу, номериңизди. 704 21 31 81. 0704 21 81. 31 81. 31 81. Ана буюмдар мага. Ооба. Номериңизди башынан шашпай айтып коюңуз. 704. 0704. 21 31 81. 21 31 81, а? Мына. Мына кулунда сиздики, а? Негизи мыкты жылкылар экен, жеңил. Мына буденный. Мына буденный жылкы дейт. Баасы 200 миң сом, бою 1,55 плюс менен. Так, мына торугун сиздикиби? Ооба, машалла, чоң экен го бул. Ушунун бою канча мына кулундун? 1,50. 1,50, 2024 кулуну, 7 айлык. Азыркы Айбас, ассалам алейкум, жакшы келдиңби? Өспүрүмдөрдү алып келдиңби? Иә. Өспүрүм жылкыларды алып келдиң, күлүктөрдү. Таза кандары окшойт, а? Бүт англичан, а? Наркы кулундун баасын канча деп атасыз кулунду? Баасы 180, 7 айлык. Мына ушул кулун экен. Арт жагынан көрсөткөндө, мына куйруктары тармал болуп, көрдүңүздөр. Мына буту, колдору. Эми жылкынын алдына кире албадым. А так бою 1,50гө, 1,50 чыгат деди. Мына баасы 180. Кулун жакса, мына ушул азыркы байкебизге байланышасыздар. Мына видеонун айткан мына номерге. Мына жылкылар. Так, мына ушул жерде дагы таброс менен да бир жылкы турат. Бул дагы өспүрүм жылкы экен. Анарбай, жашы канча? 1,5 жаш. Бою канча ушунун? Чеп канча? 1,60. 1,60, а? Плюс. 1,60 плюс. Мына бул эмне деген жазуу мына? Дончак. 23 окшойт, а? 23 107 мына. 23 107 бир башкача экен, а? Мына эмеси. 23 деген жылы да бул, а? Баасы канча да ушунун? 200 000 кем бар. Баасы 200 000, кеми бар экен. Номериңизди айтып коюңуз. 500. 0500. 65. 65. 69. 69. 65. 65. Чарчап калган окшойсуз, а, же тамак ичпедиңизби? Жаман ойлонуп айттыңыз го. Мына жагы кайталап кое дедим да. Эми мен каяктан билейин? Мына төштүн кеңдиктери, көрүңүздөр. Баасы 200 000 сом сурады. Бою 1,60. Буденный породадагы өспүрүм жылкы экен. Мына жылкы негизи бою 1,60 болсо жакшы эле экен, жазга кунан чыгат. Бизде өспүрүм жылкылар ушундайча кирип калыптыр. Так, мына жерде дагы иничек. Мына кашка канча экен? Кандай, жакшы? 200 кем бар. 200. Жашы кандай эле? Тай, полторашка. Полторашка, кунан чыкмады, а? Бою канча экен бул? 1,60, а? Баасы 200 000 сом. Породасы Россия жылкы окшойт бунусу, бир аз жоонураак болуп турат. Баасы 200 000 сом. Так, телефон номери 0220 05 05 50 деген номерге байланышасыздар. Бул жанагы буденный жылкы деп буну көрсөттүм. Көкө хозяины бир. Мына бизде жылкылар ушундайча, жакшы жылкылар. Мына базарга кире бериш жеринде да асфальттын үстүндө элдер топтолуп калыптыр. Эмнеге топтолгон экен, кандай жылкы экенин мен деле билбейм, сурап коеюн. Жашы канча экен мынанын? Бээби? Баасы канча дейт, баасы? 180. Баасы 180. Боозбу, кысырбы? Мына ушул кысыр окшойт, а? Баасы 180. Негизи кысыр го дейм, курсагы деле жок. Хозяини ким экенин деле сураган жокмун. Бул жакта, оке, силердики мына бул. Баасы 180 000 сурады. Жашы кандай, маалыматтар сурайын десем, байке жеткилеп кетти. Сиздикиби? Боозбу бул? А, биз кысыр деп ойлодук эле, көрсөк, бооз экен. Мына тору да сиздикиби? Чоң экен, бойлору канча булардын? 1,55тен өйдө. 1,55тен. 1,55тен өйдө. Бооз экен. Бааларын канчадан деп атасыз буларды? Баалары 170. Мына чоң бээлер, көрүңүздөр. Мынау кеч бооз экен. Баалар 170. Мына ушундайча. Азыр эми арзан тайлар, кулундарды дагы тартып көрсөтөйүн. Мынау эркек экен. Эке, мынау кулунду канча деп атасыз, мына кулунду? 100. Баасы 100 000 экен. Мынау семиз экен бирок. Азыр чарба тайларды да көрсөтөйүн дегем. Чарба тайлар дагы азыр тартып көрсөтөм. Опа, опа, кел. Ассаламу алейкум, кандайсыз, жакшысызбы? Англичандарды карап атасыз, тазагандарды? Конечно, билесиң го. Күчтүүсүз. Канча деп атасыз мынаны? Булба 68 000 сом. 40ка бербейсиз да, а? 50гө берем го сага. 50гө берсең, кол көрдүңүздөр. Мына эркекпи, ургачыбы? Тамашалап атам эле, сизге 50 бересиң деп чалып жүрбөсүңбү? Бунун эркек, ургачыбы бул? Эркек, а? Баасы 50 000 сом мына. Аякта 50 000 сом менен 65. А, 60, а? Базар. 65. 50 000 эле айтып коеюнчу, кымбат. Сага берейин десем, албай атасың. Болду. Так, мындан да ат көрүмдагы сое турган жылкы окшойт. Мына кунан, а? Жазга кунанбы? Баасычы? 80 000 сом. Жазга кунан, бою 1,45. Ушул жазга кунан чыкмак экен. Так. Азыр бул жака өтөйүн дагы, чарба тайлардан дагы тартып көрсөтөйүн. Аке, кулунду канча деп атасың мону? 60. Ургаачы, эркекпи? Эркек, 60 000 сом. Чарба тайлардын баалары. Мыналар кунандарбы? Канчадан деп атасыз баасын? 85. Кунандар, эркек кунандар, жазга кунанчык мулар. Ушулардын чарба тайларда баалары 85тен. Болду, байке, канча деп атасың мыналарды? 57 000. Кулундар, эркек. Эркек, а? Эркек кулундар 57 000 сомдон. Муну канча деп атасыз баасын? Кунан чыкмабы же? Нет. Тай, кунан чыкмабы? Тай, тай. Тай. Полторашка деп кой. 55 000 сом деди окшойт, мына көрүңүздөр. Ассалам алейкум, кандайсыз, жакшысызбы? Так, мына ушул жерде дагы өспүрүм жылкы бар экен. Бунун жашы канча болуп калды? Полторашка. 1,5 жаш, кыргыз эле жылкы, а? Жок, дончак. А, дончак, дончак экен, полторашка, 1,5 жаш. Бою канча ушунун? Боюн тартып көрбөптүрмүн. 1,50 бар, а? 1,50 бар, а? Баасычы? 105. Баасы 105 000 сом. Мына арзан эле экен. Номериңизди кайталап коюңуз. 705. 0705. 5 20. 20. 15 18. 15 18, 20 15 18. Байкебиз дончак порода деди. Баасы 105 000 сом. Жазга кунан чыкма. Мына жылкынын толук көрүнүшү. Сурап жаткан баасы. Анан кийин тиякта дагы бир жылкылар соода болуп жатат. Мынону карасаңыздар, келгенде эле навестин ичинде ушундай кылып туруп оптом саткандар дагы бар. Жана мындай кашка дагы бир беш кашка жылкы турат, ушуну дагы көрсөтөйүн. Беш кашканын ээси Жасым байке. Ассалам алейкум, кандайсыз? Жакшысызбы? Беш кашканы алып түштүңүзбү? Мына көрүңүздөр. Кашкасы дагы ушундай өзгөчө экен. Эркек жылкы, жазга кунан чыкма. Э, Жасым байке, мунун бою, жашы канча эле? 1,60, кунан чыкма, жазга. Баасычы? Баасы 250 000 сом экен. Ушул жылкынын баасы 250 000 сом. Той. Бою 1,60. Буту, колдору таза эле көрүнүп жатат. Мына. Я номерди айтып коюңузчу, Жасым байке. Номер кандай эле? Номерди айтып коюңуз. Номерди айтып коюңуз. Номер? Номер. 0709 26 00 25. 0709 26 00 25. 00 25. Мына ушул номерди байланышасыздар. Кашкасы дагы кара, өзгөчө экен да. Азыр эми мына жакта чарба жылкылар. О. Кайсыны алдыңызбы, саттасызбы? Нону? Ха. Бунун жашы 1,5 жашпы? Тишинде көргөм. Ачып коесузбу бир? Июнга экиге толот, а? Майдын башында. А, майдын башында экөө, а, көрдүк мына тишин. Төштөрүн көр. А, төштөрү. Бою канча бунун? Бою точно билбейм. 1,55 бар да жок. 1,55 бар. Баасы канча деп атасыз бунун? 150 деп. Баасы 150 000 сом. Соодасы болот. Азыр мына арчандан көрсөтөм. Номериңизди айтып коюңуз. 0500 0500 49 49 96 96 24. 24. Мына сорлары, баасы 150 000 сом. Июнга деди, же майга деди. Майга деди окшойт, экиге толот дейт мына. Болгону тазалап коюшуңуз керек экен да. Төрт бутак көрдүңбү? Кашкасы өзгөчө. Ассалам алейкум. Башка да өзгөчө. Бар жок өзгөчө. Болду, болду. Сау, жакшысызбы, сүйлөшүп. Шүгүр, шүгүр. Шап кайсын саттыңыз? Мыналарды канчадан? Авама 110го берем дедим. Аттыбы? Атты. Авама, авама, авама. А, болду, болду, авама. Башка бирөөгө бербейм. Болду, болду. Мына авама 110 миңге берем дейт. Ушул атты соода кылып жатат. Жашын сураган жокмун. Бою 1,50 плюс. 110го берем дейт. Бизде мына базарда жылкылар, маалыматтар ушундайча. Ана мынанда дагы чарба жылкылар кириптир. Баалар канча? 150. Көбүрөөк айтып койдуңузбу? Ооба, таза канбы? Таптаза кан, а? Күчтүү. Канчадан деп атасыз бааларын? 80, 85, а? Мына ушундай эле болот. Ургачы жылкылар, бээ байталдар аралаш, баалары 85тен. Если базарга келсеңиздер, бизде баалар ушундайча эле болуп жатат. Мына. Сокулук жылкы базары. Азыр мына өспүрүм жылкылар болду. Видеого лайктан басып коюңуздар жана ой пикирди, мал базары жөнүндө ой пикирлерди кеңири калтыра бериңиздер. Комментарий сиздер үчүн ачык. Мына бүгүн жылкы базар ушундайча болду. Видеону аяктайын. Лайктан басып, подписка таштап коюңуздар. Каналды коштоп, колдоп, мына.